өлкөнү кооптуу тумоок аптап, эл оор жагдайга туш болгон учурда бир гана кайдыгер эмес, жарандар эмес, кичинекей бөбөктөрүбүз ага кутучага чогултан акчаларын жардамга муктаж адамдарга берип, баарыбыздын жүрөгүбүздү жылыткан болчу. Бүгүн Борбордук аянтта онлайн өткөн иш-чарада президенттин атынан дал ушул бөбөктөргө плашенттер тапшырылып, жаңы окуу жылына карата онлайн окууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Өлкө башчысынын катышуусунда өткөн эгемендүүлүк майрамында президент чогултуп жаткан тыйынын чын жүрөгү менен муктаждарга берген балдар менен жолугуп, аларга бекем ден соолук, кең келечек каалап, көз каранды сызып күнү менен куттуктады. Ал эми кичинекейлери үчүн президенттин белеги күтүүсүз болду. В моей копилке было около 4000 солов. Я дала маме, чтобы она купила продукты малоимущей семье. Мне бабушка помогла перевести деньги в ЦИМ. Я хотела отдать в копилку, и когда я сказала бабушке, она мне помогла перевести деньги. Она отдала мне свои деньги. Я буду заниматься планшетом, потому что онлайн уроки. Элдер органнан байланыштуу мен көрүп бардык кыйналатканын көрүп анан бердим да. Бүгүн президент мага планшет берди. Мен ал планшетти окууга иштетемин. Бүгүн мен президент менен жолуктум, анан абдан кубандым. Президент келип подаркаларды берип анан айтты: "Рахмат сиздерге, жардам бердиңиз бизге." Бала туруп кыйын учурда адамдарга жардам берүү үчүн телефонго деп топтогон акчасын берсе, экинчиси көптөн бери эңсеп жүргөн буюмун сатып алуу үчүн чогулткан каражатын бергени көпчүлүктүн жүрөгүн жылытты. Балдардын мындай аруу тилеги, боорукерлиги жарандарга чоң дем күч берди десек болот. Элиза, когда просматривая, она сказала, говорит: "Мам, как мы можем, мы должны помочь в такое время, мы не должны оставаться в стороне." Элиза мага келип, апа, адамдарга кантип жардам берсек болот? Мындай учурда аларды таштабаш керек деп айтты. Кызым телефон алам деп копилкага чогултуп жаткан акчасын берүүнү чечти. Биз кызымдын демилгесин колдодук. Чоң энеси экөө ал акчага азык-түлүк алышты. Бүгүн мынтип президенттин белегин алып сүйүнүп жатат. Балдар үчүн мамлекет башчысынын белеги күтүүсүз болгонун айткан ата-энелер жаңы окуу жылына карата балдар онлайн окуусуна жакшы мүмкүнчүлүк түзүлгөнүн билдиришти. Онлайн окуу башталган жатат. Ошондуктан аябай кереги тие турган белек болду. Кыргыз элимди жалпы майрам менен куттуктап кетчүмүн. Себеби ушундай оору күчөп жатканда баардыгыбыз ынтымактуу биргелешип ооруга каршы чыктык. Бүгүн Кыргызстандын өз алдынча мамлекет болгонуна туура 29 жыл болду. Эгемендик майрамда Сооронбай Жээнбеков COVID-19 вирусуна каршы күрөшкө кошкон салымы үчүн тапшырылган белектер балдарга өлкөнүн жаркын келечегинин кепилдиги болгон санарип технологияларды жакшылап өздөштүрүүдө жардам берерине үмүт кылды. Айжан.